Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Түбө Моюн айылдык аймагында турабыз. Түбө Моюндан жакшы саяпкер палбандар чапкан ат сатылат экен. Абдылаз палбандан бир келишкен ат сатууга чыкты, туугандар. Эми кандай ат болду, мүнөздөмөсүн сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, жашы кандай деги эле күрөң аттын маалыматына чогуу болобуз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып унутпаңыздар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, бир келишкен ат сатууга чыгат экен, чабылып жүргөн. Эми мүнөздөмөсүн айтып, сурап, жеткирип өтөбүз. Абдылаз, ассалому алейкум, палбан. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Келдик. Жакшы, Аллага шүгүр. Ат сатууга коюлду буюрса. Ат сатууга коюлду. Бул эми минген атыңын маалыматын берип, өзүң эми улактарда көрүп жүрөбүз, чабып жүрөсүң. Ооба. Мунун эми бар жогу бар булактарга салынып жүргөн. Жаштыгыдан бери багамын. Кол бала. Кол бала. Кийинчи. Бул эми жашы канчада аттын? Жашы жазга 9 жашар. 9 жашар болот. Кабактары жайында экен. Породасы боюнча кандай болуп калды? Породасы өзүбүздүн кара байыр. Кара байыр элеби? Ооба, кара байыр. Бою канча чыгат? Бою бир 60тан жогору болсо керек, өлчөп көргөн эмесмин. 60тын тегереги деп коелу, э? Ооба. Үстү мында аттын бөлүнүп жайында экен, э? Бычымды сындатка бериптир жаныбар. Туяктары таза. Туяктары таза. Жеп ичине жооп бересиң буюрса. Жеп жооп берем, курсагын көрүп атасыз. Тээп тиштебейби, жаман өнөрү жокпу Жок, аттын? жаман өнөрлөрү жок. Көкүрөк, мына баш кабактарын көрүңүздөр. Кличкасы барбы кайман аты? Кличкасы ошо туулганда ушу Чабалган деп койгон, ошо Чабалган бойдон келатат. Туулганда Чагылган деп коюлган. Ооба. Эмне, өзүң кулунунан бериби бул? Кулунудан, туулган күнүнөн билем муну. Туулган күнүнөн бери билесиң. Кол бала экен да, өзүң бээң баласы ошондо? Ооба, өзүм бейм баласы. Эми кандай булактарга салынып чабылды? Ушу аламанга салынып жүрөт да. Өзүң чабасың же палбандар да чабат? Палбандар чабат, олар буларчы. Никелер чабат, никелер чабат. Торпок улакка чабылабы ошондо? Торпок улакка чабылып жүрөт да. Сорундары барбы? Сорундары бар. Сорундарга салып жүргөн ат. Сорундарга салган. Мында жаштыгынан бери, 8-9 жылдан бери карасаң, Түбө Моюн тааныйт экен да, мына Араван жергеси, Кызыл Кыя, Араван деген, э? Ооба, тааныйт булар. Улактарга барып жүрөт. Скоросттары кандай эми, ат уруштары, кириши, чыгышы кандай болду, Абдылаз? Ат уруштары башым зор. Эле кириши одан жакшы да. Жакшы. Алган адам эме кылбайт. Алган адам күйбөйт. Ошо жүгүрүшү хам жакшы, улак ашып кеткенде жакалап качат. Пулу жанында кетет экен да анда. Ооба, пулу өзү менен кошо кетсе керек эми. Палбан отурса. Аттын бир эми скоросттарын, жылоолорун көрөлүчү, көрсөтүп коелу, анан калган маалыматтарды. Аттын скоросттарын көрүңүздөр. Бир узат коер койбойсуңбу мындай бошот туруп. Скорость. Чагылганды өзүңүздөр көрүп турасыздар. Акыйкат чагылган ат экен. Мындай өзүңүздөр байкагандай эле бир аз оозу катуураак окшойт. Азыр палбандан сурайбыз. Камчысыз эле келатат. Мына чагылганды байкаңыздар. Чагылгандын баасын кандай коет, чогуу угабыз сиздер менен. Атка камчы иштебейт экен, э? Жок, камчынын кереги жок буга. Камчыны бош көтөрбөйбү? Жок. Эми камчы иштетпедиң да? Ооба. Оозу катуураак экен, э, аттын? Ооба, оозу катуураак сал. Оозу сал катуураак экен. Мына улакта жүрүп мына сал палбаныраак адам чап чабат экен да? Бир камчы уруп койдум эле, ошого бою калды. Чагылгандын баасы канча, Абдылаз? Чагылгандын баасыны 5,5 деп. 5,5 миң доллар. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Сүйлөшүүлөр болот эми. Номерлериңи айтып өтсөң. Байланыштын телефон номерлер 071 +996 771 1 1 менен 34 34 09 34 09 34 номерине байланышасыздар. Анда чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Соодага береке берсин. Экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Саламатта калыңыздар. Чагылганды колдон чыгарбаңыздар, туугандар.